иә. Пресс-служба. Сұрасып қой. Эмнеге болот? Эми ошо издөө жарыяланган да, издөөгө жарыяланып, азыр издеп атабыз да. Иш ошо издөөгө жарыяланган себебинен аз токтотулган. За объявление в розыск. Тергөөдөн иштеги бүт баары карап этилген, сроктор бар. Аз мен мындай жүк турсам болот мен. Мен эмнеге? Закрытый процесс-то. Видеозапись вести нельзя, согласно. Может быть, его и убили там, его деловой партнер. Почему следствие взяло обвинительный уклад? Биз жана ири алдамчылыкка шектелип жаткан Амбазовдун иши боюнча азыр Свердлов сотуна турабыз. Анын жактоочулары ошо ишти иликтеген тергөөчү Аманалиевди сотко кайрылышкан даттануу менен. Ошол кайрылуунун себебин билүү үчүн азыр Амбазовдун жактоочусу Нурлан Тукталиевге да суроо беребиз. Нурлан мырза, эмне себептен сотко кайрылдыңыздар? Кандай иш алып баргандыгы үчүн тергөөчү Аманалиев бул Свердлов райондук РИБИСинин райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөчүсү экен да? Дело в том, что мы еще до конца не знаем, что вообще с этим делом. Но ко мне обратились, его отец обратился. Дело в том, что он говорит, что он был вызван на допрос неоднократно в Свердловское РОВД по поводу того, что его сын якобы мошенник. Ну, по его пояснениям, он сам уже на протяжении 2 лет своего сына не видел. То есть следствие почему-то говорит о том, что именно мошенническим путем он кого-то обманул, после этого сбежал. В связи с этим мы и обращаемся к следователю с просьбой дать нам документы процессуальные, ознакомиться, что в чем дело. Но уже порядком уже 2-3 недель следователь не отреагировал на наше заявление, то есть в нарушение норм действующего законодательства он просто игнорирует. И ввиду этого мы хотели просто для себя выяснить, что там вообще происходит. И по какой причине? Жалобы обратились в суд, поэтому мы обращаемся из жалобы, поскольку сам отец считает, что, возможно, его сын не мошенник, а может быть он был подвергнут насильственному действию, может быть, его даже убили. Он, насколько он говорит, он занимался каким-то видом деятельности, бизнесом в России. Но почему-то следствие эту версию не отрабатывает. А данное время? Данное время о нем, да, никто не знает. Никто не знает. Но его все дружно обвиняют в мошенничестве. И заочно обвинили, да? Заочно, да. Получается, в прошлом году, около 9 августа, потерпевший обращается с заявлением. Ровно через 9 дней следствие устанавливает его виновность, привлекают его в качестве обвиняемого заочно и обращается в суд. Затем его подает Интерпол, международный розыск, где до сих пор нет никаких результатов. А сколько времени прошло? В данный момент мы считаем, что возможно, может быть, его и убили там, его деловой партнер. Почему следствие взяло обвинительный уклон? С какой целью? Может быть, даже от того, чтобы убрать от себя ответственность. То есть, возможно, кто-то первый обратился туда и хочет тем самым уйти от этого. Кто обвиняет? То есть, получается, знакомый или партнер? Мы дело в том, что мы сами не знаем. Отец говорит, тоже первый раз в жизни видит этого потерпевшего, он даже о нем и не слышал. А, не знает его? Не знаю. Сын даже не говорил об этом, да? Сын даже об этом не говорил. Его нету уже на протяжении 2 лет. И Интерпол тоже не может его найти. А здесь напрямую обвиняют его, да? Напрямую, да, обвиняют. Вот в связи с этим мы хотели бы обратиться к следствию, чтобы для дачи разъяснений, каким образом он вообще совершает поступок. Ассалаумалейкум. Bir iki sözgü. Erkence bak. Ya. Пресс-служба. Сурасып қой. Эмнеге болот? Ошо сиз иликтеп атасыз билишти, эмнеге бияка адвокаттар сизге даттанып атышат ошол. Эми ал боюнча азыр каралат да экен. Азыр ошол боюнча. Амбаздын ишин иликтеп атасыз да? Ооба. Ал өзү каякта 2 жылдан бери жок экен го. Эми ошо издөө жарыяланган да, издөөгө жарыяланып, азыр издеп атабыз да. Иш ошо издөөгө жарыяланган себебинен аз токтотулган. За объявление в розыск. А эмечи, башка версияга караган эмес, 2 жылдан ата-энеси да билбейт экен, туугандары да билбейт экен. Аны ГУдун пресс-службасына кайрылган ошол через. Сиз иликтсеңиз да сизден Жок, айтып бере албайсың. Жок, башка версиясы жок да сизде. Бир эле ошол. Жок, эчтеке пока ишке дайын, следственный тайна, аны айта албайсыз. А бирок 2 жылдан бери жок ал киши. Каякта экенин да билбейсиз. Через пресс-службу ГУдун эмек. Канча эме иликтетчи ошону айткансыз. Тергөөдөн иштеги бүт баары карап этилген, сроктор бар.
Аз эми баягы сот башталып сот баштан чыгып кетебиз. Ооба, мына коридордон шашпай ала бериңизчи. Бияк залда эметип эле коңузчу. Залда эч ким жок го биякта. Жок эми, бияк зал судебное заседание, всё равно секретарь согласно УК имеет до начала судебного разбирательства, после начала судебного разбирательства соблюдать теменин баарын. Сот десе чыгып кетебиз. Чыкпады десе чыкпайбыз. Мынакей азыр соттук процесс башталганын алдында турабыз. Бирок ошол Сырлов рибисинин улук тергөөчүсү Аманалиев эч кандай бир суроого жооп берген жок. Башка версиялар барысы да тергөөгө такап бизге жооп берүүдөн баш тартты да. Азыр болсо соттук процесс башталып элек, бирок биздин ишкерге тартуубузга дагы бир тоскоолдуктар жаратышууда да. Жактоочудан да сурап алалы, эми бул ачык эле процесс, открытый же процесс. Почему нас не пускают сюда? Ну, сейчас, подождите, еще должен процесс начаться. Но, по идее, до начала судебного заседания, в зал судебного заседания, ну, пока... А следователь говорит, что дело приостановили, потому что подали международный розыск. Ну, вот это, Приостановлено дело? честно говоря, мы ничего не знаем еще пока. Он же не ознакомился Да, вас, да? нас ничего не ознакомил, нам еще пока ничего не известно. Силер 2 да карап атасыздар биринчи, анан 2,5 да. Кандай эки жарым? Хорошо. Экөөсү эки бөлөк карап берсеңиз. Бугабы? Да. Мне нужен. Аз мен мындай бүйтіп тұрсам болады беліне. Беліне киіп тұрайыншы мен. Неге? Закрытый процесс-то. Закрытый его? Вот, надеюсь, исследователь закрытый вот. Не, ну мы же не смотрим за полностью дело. Закрытый вот, надеюсь, исследователь. Сот келсін, әме чық десе чықып кетеді. Ештеңе деме. Камерамды кіргізіп албаймын ба? Сіз шешпейсіз ғой. Сіз өзіңіз келіп отыра бермейсіз. Кел. Мен шектеген жоқпын, сіз айтып отырмын көрсетіп. Сіз аны шешпейсіз ғой. Таппайды. Да, видеозапись и слежение согласно 271 статьи и 264 статьи Уголовного процессуального кодекса все заседания в рамках судебного контроля, за исключением меры пресечения законности, обоснованности задержания, рассматриваются в закрытом судебном заседании. Журналист қатысса бол? Қатышса болбойт, жабық түрінде өткөрдү. Вообще болбойт бизде. Болбойт, конечно, болбойт. Мыйзамды билесиз да, Токталиев, вы же сами знаете. Не, ну, Только в открытом, когда мера пресечения же болбосо кармоонун мыйзамдуулугун негизүүлүгүн карап атканда гана ачык түрдө каралат. Ошол убакта катышсаңыз эмес, отуруп көрсөңүз болот, аудиозапись жүргүзсөңүз болот. Соттун уруксаты менен видеозапись жүргүзсөңүз болот. Азыр сиз катышканга болбойт, даже карап отурганга болбойт. Түшүнүктүү. Мыйзам өзгөрдү. Сиз жактоочу катары сотко кирип чыктыңыз. Кандай чечим болду? Суд признал бездействие следователя незаконным и необоснованным. Судебный надзор, контроль за расследованием уголовных дел ведется. Ну, сейчас надеемся, что суд, что после этого решения следователь будет проводить следствие более качественно и правильно. А как ему нужно было это? Ой, держите его, Гитте. Давайте, Гитте. Бәке, эмне болду сиз? Бере албайсыз баке принтер. Гудан алыңыз. Я. Гуды да пресс-служба ошо кайрылсыз. Сизге эметтүү ба? Кетирген кемчиликтерди оңдомой болсун же кандай? Тергөөчү эч кандай интервью бербей деп бизге. Исмаил Амбасовдун жактоочулары тергөөчүнүн үстүнөн даттанышкан. Азыр болсо соттук процесс болуп өттү. Процесстен кийин сот тергөөчүгө карата кетирген кемчиликтерин оңдоо боюнча эскертүү бергенин жактоочулар бизге билдирди. Эми бул иликтөөнүн кийинкилеринде дагы иштин кандай жүргөн, эмне болгон жайын кенен сиздерге баяндап берүүгө аракет кылабыз. Сиздер менен Кайрат Кенжебаев болду. Көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.